Кем көрбөгөн кыргыз экенбиз. Осмонкул деген ким эле? О дарылбас, чайпалбас океан эле, тим эле деп эл аябай баалап, кадырлап, сыйлаш экен. Ошол Осмонкул атабыз жөнүндө айтып берейин, байке. Осмонкул атабыз 30 жашка чыкканча ырдабаптыр, байке. Ырдабаган себеби чоң атасы Сүйүнбай болуш болуп, атүгүл ажылыкка барып келген киши болуп, ой, биздин уруудан дуананын жоругун жолдогон өнөрпоз чыкканын каалабайм, ырдаба деп, Осмонкул деп атынан айтпай, ит кубар деп тергеп койчу экен. Ит кубар, ырыңды токтот деп. Ошондо айбыгып, көп жыл ырдабай, коркуп жүргөн экен. Ошол күндөрдүн биринде эле айылдан Аман деген дос балам келип айтты дейт: тетиги Жумгалдан калк акын келип, Бөкө аксакалдын үйүндө 2 күндөн бери таң тамаша куруп атат, өнөрүнө күбө болуп келбейли дегенден, баягы өзүм жактырган акындын атагын уккандан кийин чуркап жөнөдүм дейт. Барсам, Бөкө аксакалдын акыр көзүндө эл жык жыйма толо, калк акын ырдап атыптыр дейт. Баягы Жанышбаевич Курманбет дастандардан ырдап бүтүп, өзүнүн кара жаамагы менен мынтип ырдап аткан жеринен баягы келип тааныгандар бар, кел, кел, Осмонкул деп отуруп, катарга отуруп калдым дейт. Ошондо кирсем, калк акын мынтип ырдап аткан экен дейт. Саяктан келдиң сол тоого, самаган тууган эң ортоңо төө баштап жотогу семал берген түпкү атаңа, колкого бөлүнкөн дала эң ырчынны башай шай коркого учурашып кетмекке умтулуп келдик. Кабактан улама болуп эң ырлардын уругун сеппей тараткан 9га жашыме чыкканда бирге сибине жолдогом артыкча мага неба берип, акын токуме колдогон канаты чалгының ак куштай калык акын талпынсын. Көпчүлүк каалап турган соң, каяктан акын жашынсын? Башынан бери жөн билген силер баркымды билер калкымсың деп кайрып токтотту дейт. Ошондо Бөкө аксакал, башка аксакалдар бар: ой, Осмонкул, ырда, калк акынга жолугуп калдың, мына саламдашып ырда дегенде, карасам, бир жагы калк акындан сүрдөнөм, экинчи жагы Сүйүнбай чоң атаман корком дейт. Ошондо Сүйүнбай түшүнө койдубу же мен мындан кийин ырдабазым дедиби: ырда, ит кубар, калк деле жаш кезинде сендей болгондур деп. Ошондо ырдасам, мына мезе деп туруп, мага көргөзгөн зордук зомбулугун баарын төкпөй чачпай ырдаганым дейт. Осмонкул атабыз ырдайт экен. Айылга гана калык эңи келди деп Амандан уктум кабардың, атайы чаап мен келдим. Атактуу калык аманбы, жакшыбы, кең ардагым? Жаныңдай жаркылдап эсен жүрөдү жактырып тандап алганың, жүрөгүң эсен кырсыктан жаныңдай көргөндөй балдарың. Жайымдың айтып берейин жашырбай кең өзүңдөн, тууганым мени Сүйүнбай ажыратты сөзүмдөн. Акын болуп той чыксам да, алкынып бала кезимден жарыкка чыкпай жабыктым жаш кезимден сүздүрүп, каке жакынымдан оң айбытым. Асылды тандапты кийбедим, аргымак тандап минбедим, аргымак оозун чойдуруп баралап топто жүрбөдүм. Катып койбой айтайын капталга камчы тийгеним, калк чогулган жерлерге кез кезде качып той барамын. Комуз чертип ырдап кумарданганып каламын, кайгыда жүргөн иниңдин кабагынга кең ачып кет, күч көрсөткөн агамдын каарын толук басып кет. Кадимкиндей жорголоба каке калкыңа нускаңо чачып кет деп ырдадым дейт. Ошондо калк акын ырдаганым жактырып калып: ой, Осмонкул, сенен жакшы акын чыгат экен, макул болсоң, Чүй боюн 2 ай бою аралап ырдайлы, бул жерге конок болуп келдим эле деп, жөн жайын түшүндүргөндөн кийин ээрчип, Чүй боюн 2 ай бою ырдадык дейт. Анан кетээрде жакшы мага комуз үйрөттү, ырлардан, дастандардан үйрөнүп калдым. Тууган уругу менен кой союп, сыйлап, ат казып атсак, жаш кезимде Митрей деген досум бар эле: Осмонкул, сен козу бак эмне кыласың, андан көрө коён баксаң бат эле көбөйүп кетет деп, эки коён берипти. Анан жыл өтпөй эки коён баягы жер жайнаган коён болуп кетти дейт. Анан баягы өзүм толук неме элем, тердеп тепчип жүрүп эки коён кармап берсем, какем куржунуна салып алып, аттын үстүнөн туугандарымдын көзүнчө минтип тийишет дейт. Бул асыл зот коёнго. Оозу башы тынбай кыбырайт мунун, чөп койбой турган оёнго. Алып барып алып кабакка, тойгуза албай тамакка, качырып муну коёнго. Анан эки коён качты деп, элиме кантип той жар салам? Осмонкул болчу деп, жалпыга кантип айта алам? Жана сен алып келе жатканда шоктугун мунун байкагам. Ачкараак неме көрүнөт, туш тарабын кайсаган. Бирок кадырлап кылган соң, инимдин берген сыйы деп, качырбай күн түнү кайтарам деп кайрыганда, бүбүш келинчегим оң жагымда турган экен. Байкуштун чийип ичип кетип: «Осмонкул, сен жинди болгонсуңбу? Кал сыйлаган калкка Осмонкулдун берер эчтекеси жок, эки коён бериптир да, эртең элге шерменде болобуз. Андан көрө ачка калсак да мейли, эки бээнин бирин жетелетип бар», — деп калды дейт. Ошондо баягы аттын үстүнөн кыракык акем келинчегиме жооп кылып минтип ырдайт: Бүбүш келин, таарынбай мен Осмонкул коён бергенге, тамаша кылып ырдадым мындагы келген элдерге. Силердин даң оокатың өтпөй калбайбы, мага бээ берсең ар бир келгенде деп кеткен дейт. Ошондон калган кептер дейт. Эй, Иван.